Ана эми бүгүн Жооруккенештин депутатынын мандатын тапшырганга баратам. Мени кубандырганы үй бүлөмдөгү бул чечимди туура кабыл алып мени колдоп атканы болуп атат. Жооруккенештин депутаты болуп эмне уттум, эмне утулдум. Тыйын жагына келгенде албетте уттурдум. Анткени депутат болуш үчүн негизинен бир $300,000 жакын акчаны сарптадым десем болот. Ал ошол депутат болуп аткандагы фондко жардам катары, ошол депутатта жүргөндө келип элге убада берген нерселерди куруш керек болду, жасаш керек болду, башка чыгымдар болду. Анын үчүн кийин карыз болуп ушу Борбор шаардагы чок ортосундагы үйүмдү саттым. Бирок мен муну утулуш деп эсептейм, анткени ар бир жылда деле биз айтыш фонду маданият үчүн ушундай нерселерди сарптап келгенбиз жана сарттай беребиз. Ал эми утканым, мен сыймыктанам ушул парламентте Мыктыбек Абдулдаев сыяктуу, Өмүрбек Экебаев сыяктуу, Исхак Масалиев сыяктуу инсандар менен чогуу иштешип, ошолор менен баарлашканыма мен чынында сыймыктанам. Жооруккенештен дос күттүм. Алмамбет Шыкмаматов сыяктуу, Каныбек Иманалиев сыяктуу, Эмил Токтошов сыяктуу досторду күттүм. Анткени кыйын кезең убактарда биз чогуу болуп калдык. Мүмкүн биздин ынтымагыбызды бул ширетти деп ойлойм. Ошол ынтымак кийин чоң бир жакшы нерсеге айланат деген үмүтүм бар. Саясатка келесиңби кайта деген суроого? Мүмкүн. Бирок саясатка башкача жол менен келиш керек экен. Саясатта сенин жаныңда сатпаган бир идеяда жылт этип кызмат көрүнсө чуркап башка жака кетип калбаган, дайыма бир болуп бир чогуу чечим жасаган топ түзүлсө, анда чынында Кыргызстандын саясаты оңолот. Себеп дегенде караңыздарчы, мынагу бийликтин талашынан бүгүнкү күндө эгерде мынагу 3-4 күн мурун кандайдыр бир мамлекет ушу Кыргызстан өлкөсүн басып алам десе, ал ишке ашып кетмек. Анткени биз бийлик байлыктын кумары менен көптөгөн мамлекеттик коопсуздук, стратегиялык маселелерде болгон нерселерди унутуп калып атат. Ошон үчүн азыркы жол деги эле шайлоо системасын менин оюмча, деги эле сот системасын түп тамырынан берип карап чыгыш керек. Ошондо Кыргызстан өсөт, ошондо биздин Кыргызстан оңолот. Ал дагы эле барып, ошо ар намыс авир деген нерсеге такалат. Бул мандатын тапшырып аткан себебимди көпүлөрүңүздөр билесиздер. Боршайком мына чечим чыгарыптыр. Эгерде Атамекен фракциясынын кандайдыр бир депутаты, кайсы бир депутаты ордун бошотуп берсе, анда Өмүрбек Чиркеевди депутат кылып шайлайбыз деп. Мен ойлойм, ушул фракциянын лидери, Атамекен партиясынын лидерине негизи эле ар бир Атамекен фракциянын депутаты ордун бошотуп бермек. Мен чечимди биринчи кабыл алдым. Анын үчүн эч бир кейбейм. Себеп дегенде бүгүнкү биздин татаал мезгилде Өмүрбек Черкешевке окшогон тазыккан тажрыйбалуу саясатчыны кайта оюн таласына кайтарыш керек деген ойдомун. Ошондо ал киши мыйзамдуулукка, легитимдүүлүккө жана башка биздин мамлекетти стабилизация кыла турган нерселерге чоң салымын кошот деп ишенем. Көрүшкөнчө.